Мына тоонун аркы бети Тажикстан экен да. Журналисттер кайсы теманы чагылдырса, ошол кесипке кайсы бир деңгээлде таасирленет. Мен Чоң Алай районундагы эле жерин кайтарган жоокерлердин турмушу менен таанышып жүрүп, мекенге чеп болуп турган улуу соймек ээлерине таандык автоматты колума кармап, күбөдөн кери улуу тоолорго «Карагылачы, керек болсо, мен да мекен коргогон жоокерге айланамын» деп эч ким укпаган үн менен ичимден кайталадым. Жоокерлерге канча алкыш айтсак жарашат. Аман болгула, эне тартуулаган мекен ээлери! Cold river wind cuts through my skin. Still I move on, I won't fold in. Tracks in the snow lead to the dawn. Командир деп. Командирлик тажрыйбасы комиссарлыгы бар. Анда замполит бар. 4 года подряд комиссар болгон. Cold river wind cuts through my skin. Still I move on, I won't fold in. Tracks in the snow makes my blood go. Вот прямо смотрит, видишь, вот это. Кайсы бөлүп турган? Жок. Правильно? Онун артынан жол келет экен да, кана. Жол бар. Второе место сейчас. The rising sun. Break the chains, touch the sky.